кыргызстанда 2024 миң жылдын 1 июлунан тартып өлкөнүн аймагында патенттин негизинде соода ишин жүргүзүү токтотулат бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынан билдиришти маалыматка ылайык ошол күнгө чейин патенттин негизинде соода кылган ишкерлер салык салуунун башка ылайыктуу режимдерине өтүшү керек тактап айтканда ишкерлер жалпы салык режими салыктарды колдонуудагы салык мыйзамдарына жана жалпы негиздердеги ставкаларга ылайык төлөнөт бирдиктүү салык салуунун жөнөкөйлөтүлгөн системасы салыктын ставкалары жылдык кирешенин көлөмү 15 миллион сомго чейин чейин болсо 0 пайыз. Әлеме 30 миллион самға чейин 0 бүтін ондон 5, жана 50 миллион самға чейин 1 пайызы түзет. Ошынды еле базарлар жана кичи базарлар үчін бердікті салықтың ставкасы. Егерде керешілер ақырқы 12 айда 100 миллион самнан ашпасы анда 0 бүтін ондон 1 пайызы түзет. Бердікті салықтың негізінде іштегендер, стратегиялық ерген базарлардан сұртқары, контролдік кассалық машинаны пайдалануға жана қамсыздандыру төгімдерін төлі боюнча талаптарды. ошондой әлі бір ғатар башқа милдеттен мәлерді атқаруға милдетті бегекетсек стратегиялық объекттерге келген дордой жана қарасу базарлары өзгөчө салық режимине өтүүгө милдеттүү салық кызматынын кызматкерлери ишкерлерди жана базар администрацияларының өкілдерін онлайн салық қызматтары бойынша оқытып үйрөтүүдө жана башқа салық режимине өту процесінде көмік көрсетуді.